Тоголок алтын кени Кумтөр кенинен 200 чакырым алыстыкта, Ысык Көл облусунун Жети Өгүз районунда, Какшал тоо кыркаларынын чыгыш капталында, бийик тоолуу аймакта жайгашкан. Кен советтик геологдор тарабынан өткөн кылымдын 80-жылдарында ачылган. Долбоорду ийгиликтүү ишке ашыруу үчүн биринчи кезекте жараксыз абалдагы жолдорду калыбына келтирүү, айрым тилкелерде жаңы жол салуу милдети турган. Атайын оор техникалардын жардамы менен кыска убакыт ичинде кенге карай жол ачылып, учурда анын эң таар тилкелеринде кеңейтүү иштери жүрүүдө. Ошону менен бирге компаниянын адистери Тоголок кенине барчу жолдогу баардык эски көпүрөлөрдүн абалын текшерип чыкты. Белгилей кетсек, жаңы кенге карай кетүүчү толук кандуу технологиялык жолдун курулушу Тоголок кенин иштетүүгө жана Жангар аянтында геологиялык чалгындоо иштерин жүргүзүүдөгү эң маанилүү этаптардын бири болуп саналат. Маалымат үчүн айта кетсек, Тоголок кениндеги алтындын кору 17 тоннага жакын экенин советтик геологдор аныкташкан.